Мен Нарматов Идрис Кудайбердиевичмин. Банк Батүшүм банкынын Баткен филиалынын жетекчиси болуп эмгектенем. Тең туштарым катары космонавт болууну кыялданганмын. Убакыт өтө берет экен, турмуш өзүнүн жолун тандайт экен. Мамлекеттик кызматта аз эле убакыт иштедим. Ал жерде өзүмдүн потенциалымды, өзүмдүн кызматымды, өзүмдүн бүт тажрыйбамды колдонгондон кийин мен банк чөйрөсүнө жумушка өттүм. Негизи банкта мага эмне жагат? Келген кардарлардын, элдин кызматын, өзүнүн керектөө болуу муктаждыгын канааттандырыш. Бизге келген кардар көңүлү ток болуп, өзүнүн муктаждыктарын толук аткарылып кетсе, биз абдан кубанабыз да. Биз баарыбыз кубанабыз. Банкта иштөө абдан жагат. Себеби элге кызмат кылабыз, элдин бүт финансы жагынан муктаждыктарын канааттандырабыз.